Salamatsızlar. Hürmetli benim kendişlerim. Meni tanıgandar, tanıvagandar, kurgu kurdaşlarım. Barmıstarga ten Kırgızstandan, Bişkekten ısık salam. Men köptөн beri efirge çıga ele kelip, bugün çıgууну чечтим. Анткени көптөгөн телефон чалуулар да болду, кайрылуулар да болду. Бирок мен эч кимсине жооп бере албай койдум. Анткени ноябрь айында мен өтө оор жоготууга учурап, жалгыз бир тууган ыйлашагам. Бу дүйнөдөн качып болуп, мага азыр өтө оор күндөр болуп тургандай болду да. Бүгүн ушу агамдын туулган күнү эле. Агамды эскерип, бир чети дагы эле ишене албай ал жоготуу мен үчүн өтө оор болуп турган учурда. Бирок ойлоп көрсөм жашоо улана берет экен. Башы бүтүн боору эсен адам жок экен бул дүйнөдө. Айла жок. Башка салганды көрөт экенсиң. Ошондуктан мен абдан ойлонуп анан чечтим. Көрсө өлүм коркунучтуу эмес экен. Өлүмдөн коркуунун кереги жок экен. Эрте кечпи, карыбы жашпы, баарыбыз ошол күнгө келет экенбиз. Бирок бир нерсени унутпашыбыз керек экен. Өлгөндү ойлой жүрүш керек экен. Өлүмдөн коркпой кандай өлүм келет адамга, ошол жөнүндө ойлонушубуз керек экен. Кудай кырсыктардан сактасын, оорулардан сактасын. Аз көп жашасак дагы ошо биз кыйналбай, кысталбай, оорубай денибизди сак жүргөнүбүз өтө маанилүү экен. Анан бул жашоодо, бул турмушта адам баласы бири биринин көңүлүн калтырышпай, жаман сөз айтышпай, колдон келсе колго алыш кылып, кол сунуп, жардам кылып, кичинекей болсо дагы соопчулук иштерди көп кылуу керек экен. Соопчулук иштесе эле сөзсүз үй салып берип, же болбосо акча берип байытышта эмес. Соопчулук иштеген бул жакшы сөз, көңүлүн көтөрүш, билгениң менен бөлүш, кыскасы көмөктөш. Андыктан мен агамды жоктоп ыйлап отуруп отура бербей, ошо буга чейинки кылып аткан ишимди улантууну туура көрдүм. Эмесе мындан кийинки видеолорумда мен баягы эле кара зиренин майынын пайдалуулугун, аны эмне себептен ичүү керектигин, кандай ооруларга жардамы тиерин, кантип ичерди, ошолор жөнүндө дагы эле айтып билбегендерге жеткирейин деген ойдомун. Эмесе кийинки жолугушууга чейин сак саламат, аман эсен болуңуздар. Баарыңызга ден соолук каалайм, аманчылык каалайм.
Жаңы жылыңыздар менен аман эсен болуңуздар. Көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар.